Азыр мына акчасын санап алат экен. Мына ушул семизди 43 000 сомго сатып алыныптыр, туугандар, мына. Семиз. Семиз, ушу семиз экен да там го. Торбай ортого түштү. Тобай ортого түштүр, акабыз. 43 000гө кетти дейт. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүн 27 май 2023 жыл. Биз Кушап жылкы базарына келип, туугандар, буюрса, Кушап жылкы базарынан өспүрүмдөрдү, негизи базарга чыккан жылкылардын баардыгын көрсөтөбүз. Туугандар, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Кимден экен? 115ке алып, байлап турду адам просто. 115ке алынып, байланыптыр дейт. Мына өспүрүм кататай дейт. Ого, чоң кататай экен. 115ке алынды дейт. Ошондой деп атат экен. Азыр катар биринчи чоң аттардан көрөлү, кандай болуп атат экен. Канча? Алейкум ассалам, алейкум. Канча экен ат? 90. 90 000 сом. Жашычы? Бышты. 90 000 сом дейт мына быштыны. Мынасы бийигирээк. Бул канча экен? 130. 130 000 сом. Жашычы? Жаңасы экен. 130 000 сом. А жердики нелер бар экен? Нелер бар? Иши. Ишин точно билбейсиң. Точно билбейм деп. Бирок бою бийик экен. 130. Байтуба. Канча экен бул ат, э? Канча? Канча? 85 000 сом дейт. 85 000 сом кеми бар дейт мына. Жукараак экен арыгы. Ат канча болуп атат, ассалому алейкум? 100 деп атат. 100. Жашыча? Эки асы отур. 100 000 сом дейт мынаны. 100 000 сом. Иши бар дейт. Иши бар деп атат экен мынаны. Айшта, кулунду алып чыктыңызбы? Кулунду бери келдим, балам. Той бишсе алсын. Канча деп атасың? Байтыбы. Үйгө келип алып келсин мына. Карма, бирөө кармап турбаса, саан дейт. Жоош экен туруш. Саар мына, саарны көрдүңбү? Көргөм жок. Жоош ана. Кулуну ургач эркекпи? Кулу 110 000 сатыш, ондан кем сатылат. Көр. Эркек кулуну. Эркек кулуну менен 110 000ге берилет. Болушу. Сатылышы onun. Сатылышы. Айштаман. Ичтим бир апта. Сап ичтиңиз. Жакшы сүтү дагы. Сүтү жайында. Эркектерин hem тап жок. Kovалары hem жок. Мына тайы. Эркегине Тайын караңыздар. Тайы деле жаш. тай деле дадым. Өтө сонун. Эркек тай экен. Номерин берип кет. Номер, Айшта номери, менин номерим бар. Менде бар деген. Мына ушул жерде менин номериме байланышсаңыздар, Айштам номерин берем, туугандар. 110 000. 110 000 сом. Сап ичтим өзүм дейт. Уверенный дейт. Сап ичесиздер. Канча экен экен ат? 150 000 сом. Жашычы, ака? Жаңасы. Эки асы болуп калды дейт. Нелер бар, ака? А? Бир нерсеси барбы? Улак, иши. Иши, улагы бардыгы бар дейт. Эптеген адамга бардыгы бар. Узун экен. Номер айтып коюң, ака. 150 болсун. 502 65 57 57. WhatsApp'тагы бар, а? WhatsApp'тагы бар. 57 57. Акыры. Айтылган номерге байланыша берсеңер, азыр биз акыры бул жактан дагы көрөлүк. Сизден ака? Канча өтөсүз? 150. 150 кеми бар. Жашыча? Жаңасы. Жаңасы экен, туугандар. 150 000 кеми бар дейт. Нелер бар, ака? Иште жоргосу бар. Жоргосу бар. Үйүрү бар. Үйүрү бар. Ошо. Кайердики, ака? Вот Садырдык экен. Үйүрү, анан жоргосу бар дейт. Жорго издегендер номериңизди айтып койгон, ака. Номерини жаңы алган. Жаңы точно эмес. Россиядан келген окшойсуң да. Сырттан келгендер көп билбейт да. Канча бердиңиз? Бирөөбүз көрөлү да. Hayır, меники 100. Вообще чыгарма. 100 бердим деп сал. А, мынабы? А, мен мынаны алып кет. Мынага 100 бер. А, 100 берип атат экен азыр. 100дөн башталып тур баасы. Бул сатылабы? Канча достор? 200 000 сом. Жашы нече? 3 асы? 3 асы дейт. Нелер бар? Бар жогу бар. Улагы, үйүрү. Улагы, үйүрү бар, жогу бар дейт. Мына. Мында жакшы экен. Акырын көрө берели. Шабдандан кулунду берип туруп. Ассаламу алейкум. Шабдан, каттыңсың? Канча деп атасың? 110. 110. Жаңы ачма. Жаңы ачма. Кулуну ургач, эркек. Кулуну ургач экен. Жаңы ачма экен, туугандар. 110 миң сом. Мына ушул бээ кысыр бээ экен. 90 миң сом дептир. Жакыны. 85 берип атат дейт, бел дейт. Акырын бээлерден дагы көрө береличи. Жаш канча экен, эжде? Ассаламу алейкум. Жашпы? Буяк буяк 15ке жакын туруп койгон. 15ке жакын тууган. Акчасы канча? 130. Чоң бээ экен бирок 130 миң сом. Экөөң сата албайсың. Экөөңө ишенбейт. Бул 95. Ha? Кандай жашың? Ким сатат? Мен сатам, сат. Сата албайсың. Сага ишенбейт. 130 миң сом дейт. Кырын көрө берели өспүрүмдөрдөн. Өспүрүм канча болуп атат? Ассаламу алейкум. Тек кечиресиз. Өспүрүм 55. 55 болушу. Жашычы? 1 жаш. 1 жаш болду. 1 жаш болду дейт. Болушу 55 дейт. Тайда. А, семиз бээ түшүптүр. 130 миң сом дейт. Аркасында караңыздар, в общем, жылтырап. Жадыл экен. 130 деп 105 миң сом берип атат экен. Азыр баа болуп атат. 105ке чейин чыгыптыр. Кийинки бээни көрөлү. Мына бээ канча экен? 120. Жашычы? Жаңы ачма. Бышты. Боз кысыр кандай? Боз. Боз экен бул тонда. 120 дейт. Жакшы бээ экен турушу мендери. Тайлар канчадан болду, ака, тай? 40 миңден. Чоңучу? 68 миң сом дейт. Жашы канча болуп калды мына чоң? Мынан болду дейт. Өспүрүм канча экен? 90 кеми бар. 90 кеми бар. Жашы канча болуп калды? Кыштыга өттү. Быштыга өтүп атат дейт. 90 кеми бар дейт. Тай канча болду, таба? Тай. 45 кеми бар. 45 кеми бар. Эркек тай, а? Эркек. Эркек тай. 45 миң сом кеми бар дейт. Байтыбы? Берсең бер 38-ге. Базар жок, таркап эртең калмай. Кайсында? Кичинесиби? Кичинеси 38 дейсизби? Берди. Берди отыр. Мынасын 38. Шеригин чоңун сатты 38-ин берди. Чабып алдым мен өзүм 40-ка чабып алдым. Наркысы канча экен? Муну 47-ге алдым мына. 47 алдым. 76 миң болду деп, мындай кан базарда мындай турус 76 миңге өтө түштү деп. Алынганы окшойт экен. Өзүнчө болот. Жок, өзүндө канча берип атат, ака? 34 миң берип атат. 34 миң берип атат. Эркек тай. Ургачы. Ургач тай экен. 34 берип атат дейт. Сөзсүз чыгарып коюш эрин. Оо. Мени кошпо. Экөө канчадан, ака? 50 миң, 55 миң. Мына кичинекей 50, наркы чоңу 55. 50-55 миңден дейт туугандар. Эркекке ургачылар. Эркек тайлар экен, туугандар. Ушундай. Негизи эле базарда үстүн болуп жатат. Каналга катталыңыздар. Колдоо иретинде ушул видеого сөзсүз бирден лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.